Мырза Ғапаров, Айгүл тобы. Әңгіме. Баткенге ал ақырқы рейсімен ұшып келді. Өзінің түнегіне автобус жүрбей қалғандықтан көрінген машинеге қол көтеріп отырып, саат 10 ченде араң жетті. Жалғыз үйдің жалғыз терезесінен жарық көрінбейді. Бүгін ешкім тоқтап тұргірсе. Түн ішінде біреу жарым бұрылып қалышы ықтимал. 9 жолдың тоғымында емес пе бұл ең жердің иесіз бекеті. Бекеттің ешігінде дайым қытайлы құлпы жоқ. Иса аны қачырата açып, içkeri кірді. Үйдің іші мұздақ, қараңғы. Ал желкесіндегі сумкесін жерге қойып, көпкө чейін сыйпалап, күкірт іздеді. Күкірт өз ордынан очоқтың бойынан табылбады. Очоқтың екі жағындағы текшелерді тінтіп көрсе, қазан аяқ қалдырайды. Дуалтың борында чалдың нан салған ескі құржыны, тұз баштық жана чай салғыч қапталары олчеледіп, аларды қараштырды. Құржындан қолына тандырдың қатыған наны ұрынды. Тұз баштықта тұз, чай салғышта чай бар екен, бирок күкірт жоқ. Күкірт түгөнгөн же аны бір чылым чеккен айванын чөнтөгүнө салып кеткен. Эми эмне кылыш керек? Жөнүнө жатып алганга курсагы ач. Анын үстүнө жатакана суук болуп атпайбы? Аны жылытып жатпаса уйкусу келеби кишинин. Исанын айласы кетип, дубалга жүлөнүп отуруп калды. Бул жерде бир түнөгөн кишиге баарысы бар. Төшөнчү, идиш аяк, нан, чай, туз дегендей. Ал турмак ичкилик ичкендерге закуске, калемпир, пияз да болуп калат кээде. Намаз окуймун дегенге дубалда таар жай намаз илинип турат. Али аба апта сайын 10 чакырым таштак жолду жөө басып келип, кемпири түйүп берген тамак ашын таштап, үйүн болсо жыйнаштырып кетет. Ажайып абышка. Бул бекетти ал атайы жолоочулар үчүн салган. Жолоочу дегениң бул үйгө көпкө токтойт. Фергана же Ош жактан келаткан автобустардан түшүп калып, өздөрүнүн алыскы айылдарына барчу машинелерди күтүшөт. Ал эми ал айылдарга машине сейрек жүрөт. Шондуктан көпкө күтүүгө туура келет. Кээде өтө кеч калышса, түнөгөнгө аргасып болушат. Мындай учурларда алар очокко оттон жагышат, үйдүн артында агып аткан дарыядан чакалап суу алып чыгып чай коюшат. Иши кылып, ээсиз үйдө ээн эркин отуруп, өздөрүн мейман кылышат. Ошондо алардын кээ бирлери Алябаны эстеп, ага сыртынан рахмат айткан болот. Көпчүлүгү буга да жарабайт. Чалдын нан чайын ичип жеп, үйүндө түнөп алып, эртесинде шашып-пушуп жөнөп кетишет. Алябадай апенди кишини Иса биринчи жолу өзгөн менен Оштун ортосундагы ээн талаадан жолуктурган. Албетте ал кезде адамдар азыркыдай автобус, менчик машинелерде эмес, араба ат же жөө жалан катташчу. Ошондуктан алар үчүн жол азабы көр азабы эле. Мына ошол алыскы өткөн мезгилде жай саратандын аптабында акактап келаткан жолоочунун жолунда дайыма бир кумура булактын муздак суусу күтүп турчу. Ал булактын суусу муздак сакталсын үчүн кумура жерге көмүлүп, бетине жыгаш жабылып, капкактын үстүнө алюмин кружка коюлчу. Бир жолу Иса ошо алюмин кружка менен суу сүзүп ичип отурган учурда кокусунан жол жээгиндеги калың бадалдын арасынан кичинекей купкуу чал чыга келген. Чалдын колунда бир челек суу бар экен. Чал суу ичип отурган жолоочу жигитти көрүп, өзүнчө момун жылмайып, "Ич балам, иче кой" деген. Анан челегиндеги сууну кумурага оодара куюп, анын капкагын кайра жаап, унчукпай жолуна түшкөн. Ошондо гана Иса кумуранын ээси ким экенин билген. Билип, чалдын артынан "Рахмат аба" деп кала берген, бирок анын рахматын чал уккан эмес. Челегин чыйкылдатып, калың бадалдын арасына кирип, көздөн кайын болгон. Кийин Иса ал аппак чалды өзүнүн "Ата журттун сокмо жолдору менен" деген китебинде кыстарып кетти. Алябаны да киргизген. Бул китепте мындай ыймандуу адамдар толуп атат. Өзүнүн дайдылык турмушунда Иса жалаң жакшы адамдарды жаадына тутуп, сулуу аялдар менен кооз жерлердин элестерин гана эстеп келет. Мунун китеби жакшылыктын китеби, сулуулуктун китеби. Бирок китеп али жарык көрө элек жана жазылып бүт элек.
Мүмкін ал анын өмүрүнүн аягына чейин жазылар. Бул анын өмүрлүк китеби, башкы китеби. Иса талаган буттарын сунду. Бутунун учу шырыктай түштү. Эңилтип жерди сыйпалап көрсө, колуна күкүрт урунду. Исага жан кирди. Дароо күкүрттү чагып, өзүнө тааныш ташпанарды издеди. Ташпанар киреберичтеги түркүктө илинип туруптур. Ал ташпанарды жерге алып, караңгыда анын шишесин чыгарып, пилигин укалады. Кийин кайрадан күкүрт чагып, пиликти күйгүздү да шишени кийгизди. Шише суукта туруп муздап калыптыр. Адегенде анын ичи күңүр туманга айланып, анан бара-бара туман суюлуп, жарык коюуланып отуруп, акырында үйдүн ичи кичине көзгө көрүнө баштады. Бирок булуң бурушта дагы эле караңгылык уюп атты. Иса чыракты ордуна илбей туруп, темир чаканы издеди. Чака текчеде экен. Анын ичи какшып, түбүндө жука муз тоңуп калыптыр. Демек, суу алып келиш керек деп чечти Иса. Ал бир колуна чаканы алып, бир колуна чыракты кармап дарыяга жөнөдү. Дарыяга ийрим уйру ичке жол менен кыялап түшүп барыш керек. Дарыянын жээгинде чычырканак өсөт. Алардын арасы шагыраган таш. Иса чычырканакты этияттап аралап барып, акырында дарыяга чыкты. Адегенде чаканы бир-эки курдай чайкап, анан ага суу сузду. Мына ошондо чакадагы чайып алган суунун бетиндеги чайып алган жылдыздарга көз түштү. Иса дароо асманды карады. Асман ачык. Анын бетиндеги жылдыздар коюу жана тунук экен. Буюрса, бүгүн таңга жуук ай чыгат деп сүйүндү Иса. Анан кырка тоолор тарапты карап, Айгүл тоонун кайсы тушта экенин аныктамак болду, бирок Айгүл тоо эмес, анын артындагы бийик тоолор дагы көрүнгөн жок. Тоолор да, алардын этегиндеги кең талаа да караңгылыктын астында көшүп жатат. Иса бекетке кайтып келип, дароо очокко от жакканы киришти. От тутанып, алуу пайда болгон кезде чөгүнгө чай койду. Бир пастан кийин очоктун бою ысып, анан оттун табы аста-секин үйдүн алыскы булуң бурчуна карай таркай баштады. Иса үстүндөгү тери курткасын чечип таштап, очоктун боюндагы көлдөлөнгө дасторкон жайып кирди. Дасторконго чалдын нанын койду биринчи иретте. Кийин өзүнүн сумкасын ачып, атайы Фрунзеден бери алып келаткан бир шише коньягын, дунган аялдан сатып алган ачытылган калемпирин алып чыкты. Бүгүн саат 2-де 22 марттын түнү кирет. Дагы жарым сааттан кийин. 22 март бу кишинин туулган күнү билсеңиз. 22 мартта күн менен түн тең эле эмеспи? Эсиңизде болсо. Анан 22 март деген жаңы жылда бизчесинен. Нооруз майрамыда. Мына бүгүн биз эки майрамды кошо майрамдайбыз. Туулган күнүбүздү жана жаңы жылыбызды. Биздин бала кезде бул түнү бүт айыл биригип, чоң-чоң кара казандарга сүмөлөк кайнатышчу. Очоктор адатта колхоздун өрүк зарына казылчу. Өрүктөр бул маалда чатырап гүлдөп калган болот. Таңгы маалда ай чыгат. Айдын жарыгында апаппак өрүктөрдүн арасында жаштар тоот мегир ынырдашып, балдар ак чөлмөк ойнойт эле. Кайран биздин балалык. Эсил биздин күлгүн курак. Өттү да кетти. Эми минтип бир кездеги сулуу беттин кан сөлү качып, кара чачты кыроо басып, 48 менен 49 жаштын ортосундагы көзгө көрүнбөгөн кыл көпүрөнүн үстүндө турабыз. 48-чи эски жылды узатып, 49-чу жаңы жылды тоскону отурабыз. Иса саатын караса 12 болуп калыптыр. Ал чалдын пиаласына толтура коньяк куйду да, анан өзүнчө тост көтөрдү. Рахмат сага турмуш деди. Сенде жашоо мен үчүн зор рахат. Коньягын ичип жиберди. Коньяк өзөгүн жагымдуу куйкалап ылдый түшүп кетти. Иса сөлү качкан тандырнандан качырата бир тиштеп алып, чай демдегенге киришти. Бул жаз дагы жакшы башталды деди ал ичинен. Бүгүн таңда Айгүл тоого чыгам. Тоодон түшүп келип, тажиктердин шаарына, Исфарага жөнөп кетем деп ойлоду. Исфара жазда укмуш көркүнө чыгат. Шаардын ичи тазарат. Шаардагы жана анын жака белиндеги өрүктөр, шаптоолулар гүлдөп кирет. Исфарада 2-3 күн туруп, андан ары коконго түшүп кетет.
Исфара, Кокон, Маргалан, Фергана өрөөнүнүн бул майда шаарларын Иса абдан жакшы көрөт. Азырынча булар чыгыш шаарларынын эски үлгүлөрүн сактап келатышат. Тар көчөлөрү, тамбашы жалпак жапыз тамдары, кызыл тазыл базарлары, суу боюна салынган чайканалары, түрктөрчө курулган мончолору. Баарысы Исанын жан дүйнөсүнө жакын. Аларды көргөн сайын анын көңүлү көтөрүлөт, делебеси козголот. Айрыкча Кокон шаары. Коконго бир жылда бир ирет тийип өтпөсө, ушул жылкы турмушуна анча алымсынбай калат бул. Кокондо биринчи жолу ал Гөвар менен болгон. Гөвар анда институтта окучу. 19 жаштагы ойсеке кыз эле. Жубар эмек. Калп эле оордум деп ооруканадан 3 күнгө кагаз жаздырып алып, Иса менен кошо Коконго жөнөп берген. Коконго экөө кеч келишип, мейманканага орношо албай чайканага түнөштү. Чайканачы чал адамгерчилик киши экен бечара. Булардын ал акыбалын түшүнгөн соң дароо эле макул болду. Ал турмак чайканасын жаап аткан жеринде кайрадан экөөнө чай демдеп, алдыларына нан, нават коюп, анан кетти үйүнө. Бул экөө шашылбай отуруп курсактарын тойгузушту. Кийин сөрүдө жайылып аткан төшөктөрдү жыйнашып, өздөрүнө жай салганы киришти. Мына ошо кезде кыз кокусунан кыйкырып жиберди. Көрсө терезеден бир түрү суук мас киши экөөнүн таңыркап карап туруптур. Иса басып барып чыракты өчүрүп койду. Мас чалыштап басып кетти. Экөө нарыдан бери чечинишип, кучакташып жатып алышты. Мен бул түндү эч качан унутпаймын, деп шуурады кыз караңгыда. Саар менен чайканачы саат 6 ченде келди. Ага чейин булар туруп, бети колун жууп, төшөктөрүн өз ордуна төшөп коюшкан. Кандай балдарым, жакшы жаттыңарбы? Үшүгөн жоксуңарбы? деп кирди чал жайдары түрдө. Кеч күз, суук болчу. Чынында кичине үшүп чыгышкан. Рахмат ата, үшүгөн жокпуз, деди Гөвар. Эми биз кетели, деди Иса. Мен азыр чай кайнатам, чай ичебиз, деди чал. Чайыңызды иштик аба, азыр биздин убактыбыз тар. Ошентти да Иса чөнтөгүнө кол салды. Жок, деди чал, анын оюн түшүнүп. Иса менен Гөвар бири-бирин тиктешип туруп калышты. Кийин Иса сумкасын ачып жиберип, андан жап жаңы калпак алып чыкты. Өзүм кийем деп буякка жөнөрдү сатып алган болчу. Ошону чалга сунду. Биз сиздин чайканаңызды эстеп жүрөлү, а сиз бизди эстеп жүрүңүз, деди ал. Таза кызык иш кылдыңар го, деди чал арсар түрдө. Алыңыз ата, деп кыстап жиберди Гөвар. Болбосо таарынабыз. Майлы, деди чал акырында. Ал калпакты колтугуна кысты да, анан эки колун алдына сунуп, экөөнө бата берди. Мен, өмүрүңөр узун болсун лайым. Бул турмуштан ойноп күлүп өткүлө. Аллаху акбар. Рахмат ата, жакшы калыңыз, деди Иса. А Гөвар болсо чалдын жаагынан өп койду. Күтүлбөгөн жоруктарга уста болчу бул кыз. Эшикке чыгышса, эртең мененки үрөң бараңда чайкананын оозунда бир топ жаш кыздар, жаш балдар катар тизилип алып, тандыр нан, бал, каймак сатып турушуптур. Ой, деп кыйкырып жиберди муну көрүп Гөвар. Таң атпай атып, тамак аш даяр. Бул сенин фрунзең эмес, айым кыз, деди Иса. Сенин шаарыңда чак түштө кайда барып тамактанарыңды билбейсиң. Аңгыча балдар чурулдап кирди. Нан алгыла, бал алгыла, каймак алгыла, деп. Эртең мененки ырыскыдан кыя өткөн болбойт, деди Иса. Ал кыздардын бирөөнөн 2 нан сатып алып, бирин Гөварга карматты. Экөө эртең мененки суукта бири-бирине ыктай басышып, ысык нандан рахаттана чайнашып, шаарды кыдырып келгени кетишти. Ошол эле күнү кечинде Маргаланга келишти. Маргаланда бир түн түнөп, эртеси түш ченде Ферганага карай жол тартышты. Фергана чынында экөөнү тең жаккан жок. Алар аэропортко барышты да акыркы рейс менен Фрунзеге учуп кетишти. Жакшына кыз эле деп койду Иса. Сулуу десең сулуу, акылдуу десең акылдуу. Бирок тийген күйөөсүн түшүнүп болбойт. Кийинки жылдын кышында бир күнү эртең менен өз үйүнөн чыгып баратса, бир бейтааныш жаш жигит мунун алдын торой басты. Жигит узун бойлуу,
Ыманы ысык экен, анын ак жуумал арык чырай жаактарында эми гана кара түк пайда болуп, эриндеринин кызылы кете элек. Иса таңыркай анын маңдайына туруп калды. Мен Гөвардын күйөөсүмүн, деди бала. Күйөөгө тийген экен да бийкеч, деп койду Иса. Кош? Гөвөр айтат, Иса Ишматов менин өмүрүмдөгү биринчи эркек дейт. Ушул чынбы? Иса аргасыдан мулуюп койду. О, жаш колуктун колдош керек экен, деди. Жакшылык иш үчүн чындыктын атасы өлсө да калп айтыш керек. Чын, деди Иса. Жаш күйөөнүн жүзү нурдана түштү. Ушу тапта ал Иса менен достошконго даяр эле. Сиз, демек, ушул үйдө жашайт экенсиз да, деди ал Исанын үйүн кыдырата карап. Таап келиптирсиң го, деди Иса. Жазуучулардын справочнигинен билдим, деди күйөө. Дагы суроо барбы? Эмне үчүн Гөварга үйлөнбөдүң? Сиздин аялыңыз жок турбайбы? Гөвар тийбейм деп койду. Өзүң көрүп турбайсыңбы? Мен андан 2 эсе улуумун да. Гөварга мына сен жарашасың. Тең-теңи менен, тезек кабы менен деген бар эмеспи? Мунуңуз туура, деди бала. Иса бул дагы эмне жөнүндө сураар экен деп коркуп турду. Кудай жалгап, суроосу түгөнүптүр. Болуптур эмесе, жакшы калыңыз, деди да чукул бурулуп, көңүлдүү түрдө басып кетти. Исага ал өзүнүн сүйүктүү обонун ышкырып ырдап бараткансыды. Кызганыч деген кыйын иш, деди. Чехов жалгыздыктан корксоң үйлөнбө дептир. Буга бизден кошумча. Кызганчаак болсоң аял алба. Аялдарга айла жок. Айганыштын күйөөсү бул экөөнүн жашырын жолугушуп жүргөнүн билгенде боздо ыйлап жибериптир. Соолуккандан кийин Айганыштан сен аны менен канча жолу жолугуштуң деп таакып отуруп алган эмиш. Бир гана жолу, дей бериптир Айганыш улам сураган сайын. Ошенте берсе, тигил неме акырында кыйла эс алып жоошуп калыптыр. Аялдарга айла жок. Бирок мен баарыңарды жакшы көрөм, деди Иса. Алиге чейин. Сени дагын, сени дагын, сени дагын. Исанын оюна койсо, жакшы көргөн аялдарынын ар бирине аңгеме арнап чыкмак. Бирок алардын алган жары бар да, же тиемдеген кишиси бар. Шондуктан мунун жакшылыгы жамандык кылып кетиши ыктымал. Иса үстүндөгү эски свитерди назик сылап койду. Свитердин эски чыканактары сүзүлүп, ичиндеги көйнөгү көрүнүп турат. Айганыштын белеги. Айганыш муну өз күйөөсүнөн сатып алган. Күйөөсү өзүнүн кымбат абалынан пайдаланып, ар түркүн база складтардан табылгыс буюмдарды таап чыгып, анан аларды ар кимге ашыкча наркта сатып жыргалын көрөт. Айганышка да ал 2 эсе кымбатка саткан. Иса Айганыштын кымчабел кыска боюн, кундуздай кара чачын, апапак сулуу жүзүн элестетти. Айланайыным, деди жүрөгү элжиреп. Буюрса аз күндө Жалал-Абадта болот. Айганыш ар дайым кысындай Оштон Жалал-Абадка келип, аны автостанцияда күтүп отурат. Анан экөө автобуска отуруп Арстанбапка жөнөп кетишет. Айтмакчы, Арстанбаптын жазын Айганыш али көрө элек. Экөө жайында жана күзүндө гана барып жүрүшөт. Жазында бирге болушпаптыр көрсө. Мына быйыл көрүшөт Жаңгак Токойдун жазын. Адаттагыдай эле Айкыз кемпирдин үйүнө токтошот. Айкыз кемпирдин үйү тоонун боорунда, ээн жерде, 2 кабат. Биринчи кабаттын бир бөлмөсүндө өзү жашайт, экинчисине эчкилерин камайт. Үстүңкү кабатын бүтүндөй бул экөөнү бошотуп берет. Экөө бул жерде каалаганда жатышат, каалаганда турушат. Эртең менен буларды дайыма Айкыз кемпир ойготот. Ай, уйкучулар, деп кыйкырат ал ылдый жактан. От түшпөйсүңөрбү эми ылдый? Нанүштө кылалы? Эчкинин сүтү бышып калды. Биринчи болуп Иса турат. Туруп түз эле терезеге келет. Терезеден адегенде дарыянын наркы өзүндөгү ак карлуу бийик чокулар көрүнөт. Анан ылдыйлап карап олтурсаңыз, көп өтпөй эле сейрек токой башталат. Бара-бара токой коюуланып олтурат. Кийин ошол коюу токойдун ар кайсы жеринде апапак аралдар пайда болот. Алыстан куду эри эле карлардын аралары болуп көрүнөт. Бирок бир көйүзгө өтүп, кемпирдин үйүнө карай өрлөп отурсаңыз, алардын гүлдөп турган алчалар экенин ажырата баштайсыз.
Иса жаңыдан эле кийинип бүткөн айганычты ээрчитип, кемпирдин жыгач тепкичтери менен ылдый түшүп барат. Кемпир очоктун боюнда күймөнүп отурган болот. Тезирээк жуунуп келгиле, деп айтат ал, болсо болду. Экөө кемпирдин жалгыз аяк жолу менен кемпирдин булагына жөнөшөт. Жалгыз аяк жолу тоону капталдап, чатырап, гүлдөп турган коюу алчалардын арасы менен ийри муйру соймоңдоп отуруп, кичинекей жылгага түшүп барат. Жылганы да апаппак алчалар каптап турат. Булар ошол алчаларды аралап агып барып, тээ ылдый сайдагы дарыяга барып кошулат. Балыктар урук чачкан учурда ал дарыядан миңдеген форелдер бөлүнүп, булактын суусу менен куду анын көзүнө чейин чуурулуп чыгып келишет. Иса менен айганыш жуунганы эңилгенде, балыктар алардан үркүп, чоң таштардын арасына же алчалардын арбайган тамырларынын артына шумкуп кирип кетишет. Булак абдан тунук. Айлуу түндөрдө суу алам деп түшүп калсаңыз, суудагы форелдерди күзгүдөгүдөй ажырата көрөсүз. Форелдер сууга чагылышкан алчалардын шактарын аралап, каалгый сүзүп жүрүшөт. Кеч күздө болсо, алчалардын бариги күйүлүп түшүп, сап-сары бариктер булакты таап-такыр көмүп салат. Анда сиз булактагы форелдерди да, ага чагылышкан алчалардын өзүн да көрбөйсүз. Кышында андан бетер. Кышында суунун бетинде калың кар жатат. Кардын астынан булактын үнү араң-араң гана угулат. Кар астынан алчалардын терилбей калган кызыл-тазыл мөмөлөрү мөлтүрөп турат. Алчанын кап-кара көйдөнүнө бир тепсең, апаппак мамык кардын бетине кызыл-сары, кара түстөгү алчалар жайнап жатып калат. Алар абдан муздак. Тиштесең тишиң зыркырайт. Шондуктан эң жакшысы кемпирдин жайпак жыгач табагына толтура терип келип, печкенин жанындагы текчеге коюп кой. Жарым сааттан кийин алчанын муз кары эрип, өзүнөн өзү жалтырап жуулуп, жылып калат. Мына ошондо айганыш экөөң табакты ортоңорго койгула да, бири-бириңди жылмая карап коюп, каалаганча жей бергиле. Исанын карасындагы алчалар аттуу аңгемесинде Арсланбаптын кышы жазылган. Ал эми азыркы жазам деп аткан повести Арсланбаптын жазына арналат. Кудай буйрса, Арсланбаптан Фрунзеге кайтып барар замат машинкесин алат да ысык көлдү көздөй жөнөп кетет. Көлдүн тескей жээгинде Кайнар булак деген кичинекей пансионат бар. Пансионат ошол жердеги колхозго карайт. Анда колхозчулар гана эс алышат. Бирок эс алуу сезону июндан сентябрга чейин гана созулат. Калган мезгилде Кайнар булак эл журтсуз ээн жатат. Кароолчу кайтарат албетте. Кароолчусу тил билиги киши бечара. Исаны башкарманын аялы жашачу бөлмөгө гана жаткырып коет. Анын балпайган байбичеси муну күн сайын 3 маал чайга чакырып турат. Исанын иши ал жерде жакшы жүрөт. Ар күнү эртең менен эрте туруп, эртең мененки ак тумандын астында жаткан көлдүн ээн жээгин бойлой алыска чуркап барып келет. Анын чуркаган таштак жолун калың кыроо басып калат. Жол коюу чычырканактарды аралап соймоңдоп кете берет. Чычырканактын ичи жык жапайы коён. Байкуш коёндор таң атканча өз жатактарында үшүп жатып, таң атар менен жолдун боюна чыгышып, күндүн алгачкы нурларын күтүп, беттерин күн чыгышка тосуп, ар кайсы жерде чочоюп отуруп алышат. Биринчи күндөрү чуркап келаткан Исадан чочуп, чычырканактын ичине томураңдап качып кирип кетишет. Бирок бара-бара бул адамдын зыянсыз экенин көрүп, аны кенебей отура беришет. «Эй, коёндор, салам!» деп айтат Иса анда алардын алдынан. Эртең мененки даярдык бүткөн соң, Иса машинкесинин маңдайына келип отурат. Ошол бойдон ал кечке ордунан турбайт. Кечке чейин канаттары кайрылып, сөөмөйлөрү безилдеп ооруп калат. Бирок кечинде кылган ишине ыраазы болуп, көңүлү көтөрүңкү түрдө пансионаттын ысык ванналары камалып аткан жалгыз үйгө келет. Үйдүн бир ачкычы өзүндө болот. Ал шашылбай чечинип, көп сандаган ванналардын бирине түшөт да, анан жердин тээ түпкүрүнөн оргуп чыккан кайнак сууга чөмүлүп көшүлүп жатып калат. Кайнак суу анын сууктан сыздаган сай сөөгүн жибитип, жумуштан талыкшыган тулку боюн жеңилдетип, жан дүйнөсүн жыргалга батырат. Кайнар булактан кайтып келип, сүрмө сандыктагы сап-сары коньяктан 100 грамм ичип алып туруп, анан апаппак шейшептердин арасына кирип кетет. Иса жарымдай бөксөрүп калган шишесинен дагы бир жолу куйду да
Бирок аны ичпестен туруп жатып алды. Куюлган коньягын ал 2 сааттан кийин ойгонгон кезде ичти. Ичип, курткасын кийип, сумкасын үйгө калтырып эшикке чыкты. Эшикте түн жарышып, ай чыкканга аз калыптыр. Ал үйдүн жанындагы чоң көпүрөдөн өтүп, анан асфальт жолдон чукул бурулуп, тунжурап жаткан түз талаага түштү да, кийин Айгүл тоону тусмалдап жөнөп берди. Түн суук экен. Жарым саатка жетип жетпей, түнү бою ичилген коньяктын ысык демин муздак жел денесинен айдап чыгып, Иса кийин кадимкидей чыйырга баштады. Тоонун башында шамал болбогой эле деп тиледи ал, эмитен эле коркуп. Тоо көрүнбөйт. Али алды жакта. Биринчи жолу бу тоо жөнүндө өткөн жайда уккан. Өткөн жайда ал ушул чөлдүн тетегиндеги ысык булакка дарланганы келген. Ысык булак кууш, бирок узун жылганын ичинде агат. Булактын эки жээгинде жыш жапай розалар өсөт. Бул жердегилер ал розаларды башкача айтышат. Жапайы атыргүл же гүлсөөгар деп коюшат. Иса келген кезде гүлсөөгар толукшуп гүлдөп турган мезгил болчу. Ишенсеңиз, алыстан караган кишиге жылга толо кызыл кан агып бараткандай элестеп кетчү. Мына ошол ажайып көрүнүштөн улам жергиликтүү калк бул жылганы кан жылга деп коюшат эмиш. Кан жылганын аяк жагында бир жапыз жыгач там бар. Там булоолонуп агып аткан суунун так үстүнө салынган. Эгер үйдүн үстү жабылбаган болсо, аны жыгач көпүрө деп койсо да болчудай. Бирок там көпүрө үчүн эмес, дарыланганы келген адамдар аптаптан же жаан чачынан корголоп, анан дагы эркектен аял, аялдан эркек айбыгып, бири-бирине көрүнбөй сууга түшүшсүн үчүн курулган. Шондуктан үй эки каанадан турат. Бирөөнө эркектер, экинчисине аялдар киришет. Үйдө соопчулук үчүн бир дүлөй дудук тажик куруптур. Иса ал тажикти кийин күн сайын көрүп жүрдү. Тажик кан жылганын тээ этек жагындагы Сок деген тажик кыштакта жашайт экен. Иса ошол кыштактын мейманканасында орношкон болчу. Жанагы тажик 50 жаш чамасындагы жапыз бой, сакал муруту кап-кара, жоош момун адам болуп чыкты. Бечаранын кийгени жеңил жыртык чапан. Белинде кир чарчы, башында эски чаар такыя, бутунда өзүнө кең, коңчулары тешик кирзе өтүк. Иса анын эмне иш кылаарын, ким менен жашаарын биле алган жок. Бирок бир билгени бул болду. Дудук күнүгө таң азанда Соктун көчөсүнө чыгат. Колунда майышып чоюшкан, түтүнгө ышталган кичинекей жес мискей болот. Мискей буркурап түтөп барат. Ал ысырыктын түтүнү, жыттуу түтүн. Дудуга дегенде жолундагы базарга бурулат, базарга кирип, андагы эртең мененки базарчыларды аралап, колундагы мискейин ары-бери чайпап, аларды ысырыктап чыгат. Базарчылар баарысы бу кишиге көнгөн. Ошондуктан буга анча көңүл бурушпайт. Көнбөгөнү, мурда муну көрбөгөнү, көңүлүнөн чыгарып тыйын сунат, же сатып отурган коон дарбызынын, сабиз пиязынын, жаман жуманынан бирди, экини кармата салгылар келет. Андайларга дудук таарынбайт. Кайра аларга муңайым жылмаят да, акырын башын чайкап басып кетет. Ал өз кызматы үчүн, жыттуу түтүнү үчүн эч качан эч кимден акы албайт. Кептин баары мына ушунда. Базардан кийин дудук жаңыдан ачылып жаткан дүкөндөрдө челек чайнек түптөгөн, эшек атка така каккан устаканаларды кыдырып чыгат. Эң акырында автостанциядагы адамдарды аралап өтүп, туп-туура Иса чай ичип отурган чайканага келип кирет. Кирип, өзүнүн киргени үчүн кечирим сурагандай, дегенде чайканачыга бажырая жылмайып, анан ошол жылмайган бойдон сөөрүлөрдө отурган кишилерди аралай жөнөйт. Исанын жанынан өтүп баратканда, Иса кишиге өз ыраазычылыгын билдирип, башын ийкеп, укпаса да рахмат деп коет. Дудук муну көрүп, ого бетер жылмайып, рахматыңа рахмат дегендей, буга үстөккө босток башын ийкеп, кийин жылмайган бойдон чайканадан чыгып кетет. Дудук келип кеткенден кийин Иса дагы кыйлага чейин анын калтырып кеткен жыттуу түтүнүн жыттап отуруп, калган чайын ичет да, анан шашылбай чайканадан чыгып, кандуу жылгага, дудук тажиктин жыгач үйүнө карай жөнөп кетет.
Ал жаңадан келген кезде күн әлі жақшы сейлек болчу. Ошол себептен болса керек, адегенде кыйла күн булакка жалгыз өзү түшүп жүрдү. Арадан бир жумача өткөндөн кийин гана бир кемпир менен анын небере кызы келди. Экөө боз эшек чегилген 4 дөңгөлөктүү жапыз арабада келишти. Ушу тоо жактан түшүп барышты. Иса эчак суудан чыгып, эми суу боюндагы атыр гүлдөргө суктана карап, алардын арасында сайраган булбулдардын авазын тыңшап, жыга чүйдүн жанында отурган. Эшек араба кокусунан жакынкы дөңдүн артынан чыга келди. Кыз арабанын кырында бутун салаңдатып келатыптыр. Колунда ичке чыбыгы бар. Ал Исаны көрөр замат уялып, жерге секирип түштү. Ошондо гана Иса арабада жаткан ак жоолукчан аялды байкады. Аял араба үйдүн жанына келип токтогончо козголгон жок. Бечара катуу оорукчан көрүнөт деп ойлоду Иса. Анан жардам керек болсо кызга жардамдашайын деген ойдо ордунан турду, бирок аял жөн гана уктап калыптыр көрсө. Кыз аны акырын түртүп ойготту. "Тайне, келдик", деди ал, үнүн секин чыгарып. Тайнесинин уктап калган үчүн Исадан уялып аткансып көрүндү. Тайнеси өйдө боло берди. Ал 70 ашкан, ажардуу, чоң кемпир экен. Исаны көрүп, дароо жоолугун оңдоп, боюн түзөй баштады. Аруа балам", деди ал. "Бар болуңуз", деп койду Иса. Кемпир арабанын кырына жөлөнүп туруп, жерге түштү. Кызага кыпкызыл болгон четин таяк карматты. Кемпир таягын таянып, кичине оң бутуна сылтый басып, үйдү көздөй басты. Үйдүн босогосуна барганда токтоп, "Бисмилла", деп койду. Анан эшикти түртүп, ичкери кирип кетти. Кыз болсо арабанын алдында аялдап калды. Ал адегенде арабага төшөлгөн бедеден бир тутам сууруп алып, аны боз эшектин алдына салды. Беде кызыл экен. Бүгүн эле урса керек. Гүлү күбүлбөй келиптир. Кызыл беденин гүлү жапайы атыр гүлдүн гүлүнө түспөлдөш эмеспи? Эшек кызыл беденин кызыл гүлүнөн баштап шашылбай жеп кирди. Кыз эми арабадан бир түйүнчөк алып, тайнесинин артынан кирип кетти. Исанын жанынан өтүп баратып, атайы аны карабай койду, бирок Исанын көз карашын сезип, беттери гүлсөгандын гүлүндөй кызарып кетти. "Сулуу кыз экен", деп койду Иса, кыздын артынан суктана карап. Анан ал кызды кайра көргүсү келип, анын чыгышын күтмөкчү болду, бирок ошол эле замат бул ою үчүн өзүнөн өзү уялып, аргасыздан кандуу жылганы бойлоп сокту карай жол алды. "Чырайды чылап ичесиңби?" деп коет элди. "Менин көзүм сулуулукка тойбойт", деп жемеледи ал өзүн, жолдо келатып. Жашы улгайып баратат, жаштык сезими дагы эле күчтүү мында. "Качан токтолор экенмин?" деп койду муңканып. Бирок Петрарка минтибирдап тургу. "Бетимдин качып кан сөлү кубарды чачым бубактай. Бирок да сүйүү ышкысы жүрөктө жаштык курактай." Монах Рёкан 68 жашында 28 жаштагы монах кызга абдан ашык болуп калган эмеш. Монах кыз болсо, анын көзү өткөнчө ага айныбас ашык жар болуп бериптир. Буга эмне дейсиз? Эртеси күнү кыз менен тайнеси дагы келишти. Бирок бул жолу Иса аларды көрө алган жок. Анткени алар келген учурда Иса үйдүн ичинде, өз бөлмөсүндө отурган. Жыгаш дубалдын артынан экөөнүн күңкүлдөп сүйлөшкөнүн гана угуп калды. Суунун шарында сөздөрүн ажырата албады. Адегенде ошолорбу же башкаларбы деп да шек санады, бирок кийинип эшикке чыкса, кечээки эшек араба туруптур. Боз эшек кызыл беде жеп атат. Иса кызды көрбөй калганына кичине кыйылган түрдө жолуна түштү. Бирок 3-күн дегенде бул үчөө дагы жүз көрүштү. Бул жолу Иса жыгач үйдөн чыгып келатканда келишти тигилер. Үйдөн чыга бергенде эле эшек арабада дөңдүн бурчунан көрүнүп калды. Арабада аял гана отуруптур, кыз арабага жанаша басып келатыптыр. Араба күндөгү жерине жетип токтоду. Кемпир бул жолу да озунуп салам айтты. "Жакшысыңбы балам?" деди ал арабадан түшүп атып. "Эсенсизби?" деп койду Иса. Кемпир мурдагы күнгүдөй эле четин таягын таянып үйгө кирип кетти. Кыз дагы кармалып калды. Адегенде эшегине беде берди. Анан негедир арабанын арткы дөңгөлөгү менен алек боло баштады.
Исага шылтоо табылгансыды. Ал акырын арабага басып келди. Жардам керекпи? Деп сурады ал. Кыз өйдө боло берди. Мына ылдырек улам огунан чыгып кетип атат, деди кыз. Темир бошоп калган турбайбы? Деди Иса. Анан эңкейип дөңгөлөктү бекиткен болтту бурай баштады. Тайнеңдин буту ооруйбу? Деп сурады ал, кыз менен сүйлөшкүсү келип. Ооба, деди кыз кыска гана. Көп болдубу? 3 жылга айланып баратат. Анан 3 жылдан бери каттайсыңарбы бул булакка? Аха. Иса кызды карап калды. Кыздын жүзү аппак, тунук эле. Бирок эки бетинин ортосунда атыр гүлүгө түспөлдөш мала кызыл ыран жатат. Эриндери дагы мала кызыл. Алар кичине сууланып турат. А каш көзү капкара, жаштары карганын канатындай жалтырайт. Кыз Исанын көздөрүн качырып, жыга чүй жакты карап калды. Алыстан келесиңерби? Деп сурады Иса. Айгүл тоонун астынан, деди кыз. Айгүл тоон каякта? Сиз билбейсизби? Кыз Исага таңыркай карады. Жок, деди Иса. Мен бул жердеги эмесмин. Айгүл тоо деп теги жалгыз тоону атайбыз, деди анда кыз. Иса көрдү ал тоону. Туташкан 40 бийик тоолорго жете бербестен түп-түз талаанын бетинде өзүнчө аралга окшоп бир жапыз тоо турат. Тоо куду куйругун түйүп жаткан итке окшоп кетет экен. Алыста турбайбы айлыңар? Деп койду ал. Анан өйдө болду. Менимче эми дөңгөлөгүң огунан чыкпайт. Эми кыз рахматын айтат да тайнесинин алдына кирип кетет деп ойлоду. Бирок кыз рахматтын ордуна кокусунан суроо берип калды. Анда сиз Айгүлдү да билбей турбайсызбы? Айгүлүң ким? Ой, Айгүл деген Айгүл да. Ошол тоонун үстүндө өсөт. Ошондуктан ал тоону Айгүл тоо деп коебуз. Токточу, Айгүл гүлдүн атыбы? Ананчы, укмуштай кооз гүл. Андай гүл биздин Советтер Союзу боюнча бир гана жерде биздин тоодо өсөт. Койчу? Ошондой, бул гүл кызыл китепке кирген. Муну бизге ботаник мугалим айткан. Аскар агай айткан. Биринчи жолу угушум. Чын элеби? Чын. Кызык. Кайсы маалда гүлдөйт ал? Марттын аяк ченинде. Анан бул гүл ай чыккан кезде гана ачылат. Ай батканда кайра жумулуп калат. Ушундайбы? Ошон үчүн Айгүл деп аташат да аны. Жок, мен мындай гүлдү көрө элекмин. Ажайып гүл экен. Ошол учурда кыздын тайнеси кыйкырып калды. Ой, мени чакырып атат, деди да кыз жыга чүйгө карай чуркады. Токточу, атың ким? Деп сурады Иса. Кыз артына кайрылып туруп калды. Айзада, деди ал. Айзада. Жакшы кал, мен эртең кетип атам Фрунзеге. Кыз үчүн бул күтүлбөгөн жаңылыкка окшоп көрүндү. Исага анын деп оозун ачып калганы өкүнүчтөй сезилди. Ушундай, деп койду ал. Анда жакшы барыңыз, деди кыз. Кийин жаш маралдай басып, жыга чүйгө кирип кетти. Бактылуу бол, деп койду анын артынан Иса. Кудай, илайым ошол кызга өз теңин тартуу кыла көр, деди ал азыр. 1 жыл өткөндөн кийин мына бул таң алдында тунжурап аткан ээн чөлдү басып баратып. Атаң баягыдан агарып, жер жарышып келаткансыйт. Бирок бул таңдын атышы эмес, айдын чыгышына байланыштуу көрүнүш эле. Таң атканга кыйла бар. Бир пастан кийин тоо артынан ай көрүндү. Адегенде анын нурлары 40 тоолордун жонунда жаткан ак мөңгүгө чагылышып, анан тоолордун бетиндеги кара чүмбөтүн сыйрып, аларды каш кайта көрсөтүп, улам ылдыйлай баштады. Кокусунан Исанын маңдай жагынан алиги Айгүл тоонун караңгы сүлөкөтү чыга келди. Ой, келип калган турбаймынбы деп сүйүнүп кетти Иса. Ал жеткенче Айгүл тоого да ай тийди. Өз учурунда келдим, деди Иса. Эми ай нурунун астында Айзаданын Айгүлү ачыла баштайт. Мүмкүн анын ачылып аткан учурун өз көзүм менен көрүп жүрбөйүн деп үмүттөндү. Печек гүл күндүн чыгышы менен ачылып, күндүн батышы менен кайра жашынат. Анын ачылып жумулганын өз турмушунда далай жолу көргөн бул. Иса тоого чыга баштады. Тоону кыроо басып калыптыр. Кыроого айдын нуру чагылышат.
Кыроонун астынан муздак жердин жана жаздын нымдуу жыты келет. Жердин кыртышы жумшак көрүнөт. Анын бетинде эрбейген ак чөп өсүп турат. Майда чүйдө бадалдар учурайт. Иса тоонун так түбүнөн баштап эле жерге өңүлүп, куду коз карын издегендей гүлдү издеп кирди. Деги ал гүл өзү кандай болду экен деген суроо туулду ушул жерде гана биринчи жолу. Айгүлдү ал өмүрүндө көргөн эмес да. Кокусунан алдынан коён качты. Иса дирт этип чочуп, ордунда катып калды. Кояндон корккон коркок деди кийин эсине келгенде. Ал тоону өрлөп отуруп, акырында бир бийик, типтик жарга туш келди. Жар суу жеп кеткен кемер болуп чыкты. Кемердин асты жагында теп-тегиз ачык аянт бар. Аянттын орто ченинде боз үйдөй болгон боп-боз таш турат. Таштын үстүндө түндүктөй жери как экен. Какка жамгырдын суусу толуп, айдын нуруна айдын көлдөй мелтирип атат. Иса бала кезинде балдар менен мал кайтарып жүрүп мындай кактардан дала жолу суу ичкенин эстеди. Азыр да ичкиси келип кетти. Ал таштын жапсыраак жагына жабышты да какка эңкелип жамгырдын суусун иче баштады. Суу өтө муздак экен. Ал жамгыр жана таш даамданат. Кокусунан Иса суунун ичинде көлкүлдөп турган адамдын сүлөкөтүн көрүп калды. Жүрөгү шуу дей түштү. Ичкен суусу алкымына тыгылып какап кетти. Желкемде бирөө карап турган экен деп чечти бул. Чукул бурулуп артын карады. Артында эч ким жок. Көргөн көзүнө ишенбей кайрадан какка өңүлдү. Суудагы адам дагы эле муну карап турат. Демек, бул адам эмес, а суу астында жаткан бир нерсе деп ойлоду. Бирок ошентип ойлогончо тиги сүлөкөткө жан кирип, акырын ары басып кетти. Иса бакырып жибере жаздады. Жүрөгү дүгүлдөп согуп кирди. Үрөйү учкан түрдө секин төгөрөгүн карап чыкты. Тоонун ай тийген жеринде адам аттуу көрүнбөйт. Ал эми айдын нуру жетпеген ар кайсы жердеги капкара аралдар коркунучтуу сыр сактап унчукпайт. Иса аргасыздан өзүнүн бейтааныш ээн тоодо жалгыз турганын сезди. Бул ким болуп кетти деп сарсанаа болду ал. Адамбы, айбанбы, же албарстыбы? Акыры суроосунан өзү уяла түштү. Албарсы жөнүндөгү аңгемелерди бала кезде укчу эле жана андан коркчу. Бирок ушул жашка чыкканча ага али албарсы жолуккан жок. Демек жөн эле коркконго кош көрүндү болду, жанагы суудагы неме. Ушинтип көңүлүн кичине жубатып алып, кайтадан гүл издеп жөнөдү. Ал тоону кадуулап жүрүп отурду. Бир маалда бир көлөкө жерге келип такалды. Көлөкө жер чоң өңкүрдүн оозу экен. Өңкүрдүн оозу аңырайып, анын ичи кап-караңгы болуп тунжурап турат. Иса өңкүр менен тиктешип туруп калды. Кокусунан өңкүрдүн ичинен кыздын кыйкырганына окшогон бир ачуу кыйкырык угулду да, ошол эле учурда ал жактан бир бейтааныш куш шуу этип учуп чыкты. Анын канатынын шамалы Исанын бетин селпип өттү. Иса өңкүрдүн оозунан кеткенче шашты. Эми ал алдынан караңгы жер көрүнсө эле андан качып өтө турган болду. Бир пастан кийин ал тоонун тескей бетине өттү. Тескейине ай али тие элек экен, демек ал жакта кыдырыштын кажаты жок. Иса эми тескей менен күнгөй беттин ортосундагы жон менен жогорулап отуруп, тоонун үстүнө чыгып барды. Тоонун үстүнө ай жакшы тийип туруптур. Анткени үстү түз жана жалаң экен. Ар кайсы жерде адам бою келген зор таштар жатат. Анда-санда жапыс бадал сербейет. Суук желге суйдаң чөптөр ыргалат. Айгүл табылса ушул жерден табылат, деди Иса. Бирок тааныбаган гүлдү табыш кыйын болуп атпайбы? Анан кала берсе, бейтаныш тоодон бейтаныш гүлдү издегендин өзү тамашада. Деги эле бир гүлдү көрөмүн деп, атайы Фрунзеден ушул жерге чейин күндөп-түндөп жол жүрүп келип, эми минтип ээн тоонун башында жалгыз темселеп жүрүш апендичилик эмеспи? А бул тоого барамын деп, бул гүлдү көрөмүн деп, кыш ичи жазды күтүп чыкканын кантесиң мунун? Жок, бул жөнүндө бирөөгө айтсаң ишенбейт, а ишенсе күлөт. Иса жертикте отурду. Бир окумда ал жакын жерде аял кишинин ай деген чаңырыгын укту. Угуп өзү да кыйкырып жибере жаздады. Башын көтөрө берип, маңдайындагы чоң таштын артына бирөөнүн булт этип жашынып калганын көрүп калды. Мунун жүрөгү дагы түшмөк болду. Сен кимсиң? Деп бакырды бул коркконунан гана. Мен
Айзадамын деген үн чыкты таштын артынан. Анан таштын артынан акырын Айзаданын өзү баш бакты. А өзүңүзчү аскырагайсызбы? Деди ал. Исанын жүрөгү ордуна түштү. Ух, деп жиберди ал аргасынан. Сен мени аябай коркутпадыңбы? Кыз аны тааныды окшойт, алдыга чыга келди. Ал ак жоолукчан, ак пальточон экен. Бичке, нооча бою менен анын алдында турду. Апаппак жүзү, апаппак тиши ай нуруна чагылышып, ал ушул тапта сулуулуктун жана тазалыктын периштесиндей болуп көрүндү. Ой, деди ал сүйүнүп. Сизби? Атай келдиңизби? Өзүң мактап коюп, деди Иса, кызды көргөнгө жетин албай ага эркелеп. Мен сизди аскарагай экен дептирмин. Аскарагай дагы жакшы көрөт бул гүлдү. Бирок ал киши апрелдин башында гана чыгып жүрөт бул жакка. Мен дайыма ушул түнү келем. Эмне үчүн дайыма ушул түнү? Бүгүн? Бүгүн жаңы жыл эмеспи? Нооруз майрамы да. Менин тайнем бул майрамды өтө ыйык көрөт. Анан ал киши ушул күндөрү үйүбүздө айгүл турсун дейт. Эмне үчүн экенин жакшы билбейм. Мына ушул мурдагылары экөөбүз келчү элек. Анын буту ооругандан бери мен өзүм эле келип жүрөм. Ошондой да? Мен сизди жарым саат илгери көргөнмүн. Сиз ылый жакта кактан суу ичип атыптырсыз, деди кыз кокусунан. Сен каерде элең анда? Деди Иса ооз ачылып. Сиздин артыңыздагы жардын кырында тургам. Анан эмне үчүн мага белги бербедиң? Ой, корктум. Ким экениңизди билбесем. Иса өзүнүн коркконун моюнга алгысы келбеди. Эми анын жаны жай алып, өзүн жеңил сезип калды. Мен сенин айгүлүңдү таптакыр таппай койдум, деди ал. Ой, мен дагы, деди кыз. 2 сааттан бери издейм, жок. Быйыл кечигип чыгат окшойт ал. Келиңиз дагы издеп көрөлү. Ажеп эмес таап калсак. Кел, деди Иса. Эми экөө катар басышып, жер карашып издеп жөнөштү. Кап, ай батып баратат. Таң атып келатат, деди Айзада. Ай баткандан кийин айгүл табылбайт. Табылса да сотосу табылат, гүлү ачылбайт. Сен өзүң айгүлсүң, деди Иса ичинен, жүрөгү элжиреп. Сен өзүң ай кызсың. Мен быйыл мектепти бүтүп атам, деп калды кыз дагы бир пастан кийин. Ошондойбу? Деп койду Иса. Анда бир жакка окууга бара турбайсыңбы? Жок, эч жакка барбайм. Тайнемди таштап кете албайм. Эмне, сенден башка тайнеңди карай турган киши жокпу? Кеп ошондой болуп атпайбы? Биз тайнем экөөбүз бул дүйнөдө жападан жалгызбыз. Биздин эч кимибиз жок. Кыздын каңырыгы түтөп айтты буларды. Ананайын, деди Иса ичинен анаяп. Ананайындарым. Айзада андан кийин негедир унчукпай калды. Ал турмак Исадан бөлүнүп алыстап кетти. Иса эмне кылаарын билбей өзүнчө темсилеп жүрө берди. Кудай жалгап бир маалда кыздын кубанычтуу кыйкырыгы чыкты. Таптым, таптым, деди ал. Мынакей, бери келиңиз. Албетте, Иса ошол замат чуркап жетип барды. Барса, кыз чөгөлөп жерде отуруптур. Анын маңдайында айгүл туруптур. Айгүлдүн сотосу жоон, бою узун болот экен. Гүлүнүн өзү коңгуроого окшоп кетет. Алар асманды карап турушат. Бир сотодо 4 даана гүл ачылыптыр. Гүлдүн түсү айдын жарыгында кызгымтыл болуп көрүндү. Ушул экен да, деди Иса. Ушул, деди Айзада. Ажайып гүл экен. Экөө гүлдүн эки жагында маңдай тескей чөгөлөп отурушуп, кыйлага чейин гүлгө суктанып турушты. Эми сиз алыңыз бул гүлдү, деп калды кыз кокусунан. Эмне үчүн мен? Деди Иса. Сиз меймансыз, деди кыз. Алыңыз. Исанын алгысы келди дегенде, бирок кыздын тайнесин эстеп дароо айнады. Жок, деди ал. Гүлдүн мага кереги жок. Өзүм көрдүм, болду. Көркүн көрдүм, жетишет. Чын элеби? Чын. Сен муну тайнеңе алып бар. Ал киши да көрсүн. Иса шашып-бушуп эки колдоп гүлдүн түбүн чукуп кирди. Ой, тамырын казбаңыз, деди кыз. Тамырын казсаңыз эмдиги жылы чыкпай калат да. Кесип алабыз. Азыр. Айзада чөнтөгүнөн кичинекей бүктөмө бычак алып чыгып, Исага кармата салды. Иса айгүлдү абайлап, түбүнөн кесип туруп,
Айзадага сунду. Рахмат, деди кыз Гүл менен кошо өйдө болуп. Ой, ай батып калыптыр. Ооба, деди Иса дагы айланасын карап. Таң атып калыптыр. Экөө бири-бирин тиктешип, бири-бирине жылмайышып туруп калышты. Эми кетелиби? Деди Айзада куду Исадан уруксат сурагандай. Кетели, деди Иса. Кыз ылдый жакты, талаа жакты карады. Теги биздин айыл, деди ал анан. Айгүл тоодон анча алыс эмес жердеги карарган кыштакты көрсөтүп. Жакын турбайбы бул жерден? Деп койду Иса. Жакын, андан көрө жүрүңүз мени менен. Чай ичиңиз биздикинен. Анан айын, деп койду Иса ичинен ыраазы болуп. Рахмат карындашым. Мен бүгүн жөнөп кетишим керек. Анда жакшы барыңыз. Жакшы кал. Иса тобокел деп кызга кол сунду. Кыз анын колуна колун тийгизди да анан шарт бурулуп кетти. Иса анын шыпылдап басып баратканын карап туруп калды. Коркусунан Айзада артына бурулуп, сиз быйыл дагы кан жылгага келесизби? Деп сурады ал күтүлбөгөн жерден. Билбейм, деди Иса. Иш көп. Биз барабыз, деди Айзада. Анан кайра басып кетти. Иса аны дагы кичине узада карап туруп, кийин өзүнүн келген жолуна түштү. Билбейм, деп кайталады ал. Айгүл тоодон түшүп келатып. Билбеймин, иш көп. Бирок кокусунан өзүн быйылкы жайда кан жылгада жүргөнүн көрүп калды. Аптаптуу күн экен. Ал ысык булактын үстүнө салынган жыгач үйдөн чыгып, бурулуштан көрүнгөн эшек арабаны карап турупту.